Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар кымбаттуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү амансыздарбы бүгүн сіздерге бишкектеги манас аэропортунун жанындағы Мұраморной айылынан сатыла турган дагы бир үйді көрсөтөбүз азыр аталған айылға келдік. Бұл көчө сіздер чығышты чыгышты көздөй түз барсаңыздар тетиги жерде бишкек сез ошол жагынан кирсе да болот ал бұл бул трасса менен сиздер батышты көздөй барсаңыздар манас аэропортунун трассасына чыгасыздар кыскасы мына бул дарактардын нары жагында талаа талаанын манас аэропорту манас аэропортуна келе жатканда Мрамурная деген жазудан оң тарапқа бурулуп эле мына ушул асфальт көчө менен түз келсеңиздер жолдун сол жағында айыл башталат мына мраморной айылынын жаңы конушу ал үчүн биз жаңы конушка ушул жагынан да кирсек болот ушул көчө менен бурулабыз дагы дарактарды бойлой түз ылдыйга түшүп бара беребиз биз азыр тетігі жерден мына ушул дарактардын астындагы жол аркылуу түшүп келдик дагы мына ушул жерден оң тарапка бурулуп мына бул экинчи көчөгө чейин келдик бул келечек көчөсү түз ичкериге киресиздер биз бул жагынан келдик Негізі бұл жаққа ортодогу көчө бұл бул мраморная айылынын центри тараптан да келсе болот центр ушул жакта мынакей туугандар көрүп байкап турасыздарбы биз мраморная айылындагы жаңы конуштун жаңы көчөсүнө кирип келіп қалдық. Бұл көчө бұл конуштагы келечек көчөсү деп аталат экен тэтиги жогорудан ылдыйды көздөй кирдик мына жерден бир көчө кесип өтөт экен андан да өтөсүздөр өткөндөн кейін 50 метрден кейін әлі сразу сол тарапқа бұрыласыдар. Екі үйдің, екі қошынаның ортасында сатыла тұрған үйдің жолу кіргенде... сарайымен. бар андан түз көріп көрүп ба? Тетігінде крышасы көрініп турат Бұл жағында сарайы менен ошол үй сарайы менен сатуға коюлуп жатат екен. он сотықтан жері жері бар ал бұл бул көчө метр ылдыйга барып тоқтойды сол тарапқа, оң тарапқа бұрылып да та кетеді нары жағы тала бұл жағы мына көріп тұрасыздар да кошуналар ынтымақты бары жашап жатышкандай үйдің иесі өзі россияда маға россияда москвадан кабарлашкан барсаңыз ошол жерде атам бар барын көрсөтүп берет деген мен келдим атасы күтүп алды ассаламу алейкум ваалейкум ассаламамансызбы апа рахмат аманчылык балдар балашаға, Ө, Расияда, бала чака россияда россияда бала менен кыз Аа сат дейби ушуну сатып бергиле дейт ушул бирдемеге иштетеби и же ошол жактан квартира алабы дейм да ошол жактан алышы мүмкүн жакшы бул жол ушул балаңыздын үйү үчүн отдельны бөлүнгөнбү ооба мына ушул жол 6 метр 6 метрді толук ушул чекеден ошол үйгө чейин ошого караган мына үй китеп боюнчабы китеп боюнча картада бар баардыгы бар жакшы экен да ошон үчүн бул жак кошуна дагы блок менен тосуп заборлоп коюптур бул жак кошуна дагы мына кирпич дубал менен көтөрүп нарагына сарайды салып коюптур эки кошунанын ортосунда туурасы алты метр келген үйдүн жолу калтырылыптыр менимче дарбазаны тетиги жерге койбой моул жерге эле орнотуп койсо дарбазаны болот болот экен да мына бир жак чекесинде бир катар дарак отургузуп койсо бир жагында жол боло берет ооба техника да кире берет а аябай жақшы, қана жүріңіз емі. Бір қатар көріп шығалы. мен бір нәрсені белгілеп коеюн урматтуу мекендештер Бұл мраморная айылына келгенде сіздер шарға келіп қалдықпы деп қаласыздар да анткени бұл мраморная айылы бишкектеги манас аэропортунун жанында жайгашкан манас аэропорту статусу боюнча ушул айылдын жер аймагында турат налог полностью ушул айылга түшөт айылдын инфраструктурасы аябай жакшы көчөлөр асфальт жарыктандыруулар уюштурулган балдар үчүн сезде иштегендер үчүн бүт маршруттук каттамдар автобустар бүт баары уюштурулган ошон үчүн шаардагыдай шарт түзүлгөн жер кеңири го қанша канча сотих ой эми он бир таза баа мына жолун кошкону менен он беш сотик он беш сотух болуп калат экен да ооба жакшы азыр биз мына ушул жол менен келдик көрдүңүздөрбү дарбазаны тээтиги жерге коюңуздар туугандар ошол жаққа коюңуздар Бұл жол бұл жолды жолду каалагандай пайдал... пайдаланасыздар Бұл эми бурчтук жер болған үшін кенен екен да жол атайын бұл жағына бөлінген екен эошдой ошондой мына бул караңыздар мынбул жерде бак бар екен. майда көчөттөр мөмөгө кирип калыптыр э уже бирин алып қалды алып калды эмне көчөттөр алма Aha. Örük. Örük. Şu Alm örük aslında ya. Oh. Kaç su çıkıyor? o? Çıkar. Çıkar. Abdan cakşı. Uy kança komnata? Uy. Üç ö. Bir gön. Bir ö. Bütelek. Bütelek. Ee, komnata desek bolat de. Esepte 4 komnata. Kırışası şifermenin cağı oluptır. Bakıvoyları, su tütüktörü, aktınike menin көрүп турасыздар үйдүн сырты тұр. Терезелері бүт пластик терезелер брон қойылып тұр. ички шарты ремонт кандай экенин азыр көріп чыгасыздар Бұл жағында ұнаға койгонго навесі да бар анын нар жағында сырткы ажатқана. анан о нар жақта сарайы бар экен мал чарбаға ылайык аны азыр өзүнчө кирип көрсөтөбүз

полно душевой болот экен да ошолор болот санузель деңиз э ооба ошон үчүн ооба суулар да киргизилиптир да жакшы узун туурасы үч жарымга үч жарым квадрат екен он квадраттын тегерегинде чыгат булчу жакшы аябай сонун эми бул жака киребиз ортодо эшик бар андан өткөндөн кийин бул жерде коридор жалпы ремонту менен үч комната бар екен бөлмөлөрдүн эшиктерин көрүп турасыздар шоколад хайтек заманбап эшиктер тұр, бул коридор коридордун туурасы бир жарым метр узундугу алты жети метрди чамалайт экен коридордун төрүндө атайын кухнянын эмерегин қойып тұр. Бұл жер ушул эмерек ушул жерге өлчөнүп ченелип жасалып тұр. оң жакта бир чекеден бөлмөлөрдү тааныштырабыз Бұл балдардың бөлмөсүбү Балдардың балдардын уктоочу бөлмөсү детская комната узун туурасы үч жарымга үч жарым мында бир форточка терезеси бар экен үйдүн арт тарабында турат потолок армtро каражаттарынан жасалған полу ә, осб экен бир катар лактап сырдап койсоңуздар болады экен ал эми дубалга шпатлевканы тартып койгон кааласаңыздар ә, краска бересиздер кааласаңыздар обойго даяр сразу обой жабыштырсаңыздар болду бул биринчи комната кө... комнатасы бул да ремонту жакшы экен дубалдын астыңкы тарабына мынандай атайын жөлөңгүч жасап қойып бул отурган үй турбайбы э ооба кухнийный жакшы ортодо печка бар экен Дуал печка тамак да бышат үй да ысыйт чай кайнайт отурган үй узун туурасы бул дагы үч жарымга үч жарым полу осб Дуалы шпатлевка тартылган потологу двп сырдалган ушундай бөлмө жөлөнүп отырғанға, есалғанға алганга аябай жакшы экен бул ортоңку бөлмө болду эми сол тарапка жүрөбүз дагы мына бул төрдөгү бөлмөгө баш багабыз залда бар турбайбы э ооба жакшы кыздын себи бүт ушул жерде экен муну эми алып чыгып кетет туугандар туурасы бул бөлмөнүкү үч жарым метр узундугу алты метр чыгат үч жарымга алты чакан зал экен конок бөлмесі екен, потологу пластик люстра илинген дуал шпатлевка тартылған, жанагы печканың духовкасы бұл жақта турат полу осб Мұнда бир терезесі бар экен туугандар мынал жакта турат занавеска тартылған, маскхидный сеткалары мен екен, алып ичкериге қойып қойып тұр да пайдалансаңыздар болады. аябай жакшы жанагы ортоңку бөлмөнүн бир терезесі мына бул коридор тарапта турат экен жакшы жыгачтары кандай болду жалаң сосналарго э Охо, оо жоон жоон қойып тұр, таштамайлары да ташталып ташталыптыр жакшы экен сонун кана жүрүңүз агай эми сарайды көрсөтөлү э Бұл жерде тоқ қана бар екен. Сіз өзіңіз ушул жерде жақын жашайсыз ба? ооба мен ушул жерде тұрамын, ушуна келіп, қарап-қарап. Қарап турасыз көз салып турасыз көз салып турам Сарайдың узуну қанша? узуну 15 метр 15, беш туурасычы беш жарым таза таза 5 жарым беш 15 он екі көрдүңүздөрбү эки кабаттуу сарай үстү сеновал қана. Престі алып келіп жинайсыздар. бирок прес қаяғынан, техника қаяғынан жүктеп келеді. сыртыдан жол бар аркасындабы Арқасында жол бар жакшы турбайбы Арқасында жол бар сарайға сарайга келе келатабыз Ортада бір эшиги бар экен ушул эшиктен киреличи көрөлүчү Мұна, сарайға кирип келіптір. пакса менен көтөрүп ұрған, жасаған сарай екен оары мененби э О жайлаган экен балаңыз қатырған экен бул жерде мал баққан Баққан баккан полу менен экен латокчосу менен экен бул жагына да бука 6 алтоону байласа тұр турбайбы 15 бешти байлаган он бешти байлаган деңиз полу латокчосу менен экен э форточкалары тұр алдына да арқасына дагы аурлары менен бул жагында проходтору менен кошумча нарағында эшиги менен экен туугандар бул сарай көрдүңүздөрбү 15 беш буканы кенен кесил кармаса болот ал эми жерге бир эки гисарды байлап койсоңуздар жүда сонун болот жакшы болот эоба жарык дагы киргизилиптир анан дубалдын үстү жагын карасаңыздар тэтиги жерде сейсмо бар экен жакшы бир катар көрсөттүк эми бул жагындагы кошумча эшик аркылуу төргө чыга турган болсок бул жагында кошумча эшиги бар экен мына авабыз көрсөтүп жатат ачасызбы муну ооба так муну ачалы азыр бул жактан дагы сыртка чыгууга мүмкүн экендигин көрсөтөбүз малды ойбой биягы вообще талаа го зор экен да э малды айдаганга болот малды айдаганга аябай жакшы экен да чөптү ушул жерден алып келип бул жака жген биягынан келеби жол ооба техника келе берет э келетой бул жагы чоң жагы бул жагы азыркы келечек көчөсү ушулжерге келип нары бурулат бери бурулат экен да ушундан бурулат мынакей керемет туугандар тэтигинде дарактарды көрдүңүздөрбү анын ар жагында уже манас аэропорту бар учуп конуучу полосалар кыскасы ушундай аэропортко жакын бишкек сезге жакын бул жерде жашасаңдар, балким сиздер сезден иш таап алсаңдар, жумушка да жакын техника каттап турат аябай сонун болот баарын көрүп чыктык Емі Нарақ берагын дагы бір қатар сұрап көрелі, назар салып туруңуздар инфраструктурасын айта турган болсок дагы бір жолы баса белгилеп айтам Хаяуай жақсы шаарда жашағандай жашайсыдар. мектеп бала фап милиция мечит Маршрутты қаттам автобустар ушундай Бары қаттап турат бары жақын. жаңы қоныш. көчелерді жарықтандырулар бар мен азыр баасын сұрап білем абам келсін, арқада ешті жабам деп қалып қалдық окшойт мынабул бак дарактары көрүп кенен екен тэтиги бурчка чейин барат экен бул жагы ошол кошунанын агылынан түз наркы курулушка туалетке чейин барат экен ошондон бер карап тартылыптыр эми аба келиңиз менин жаныма туруңуз сол жагыма өтүңүз азыр мен сизден баасын сурайм бул бала менен кыз эмне деди эми канчага сатыңыз деди отузду сурады ошондо сүйлөшөбүз деп айтылды айтылды ооба отуз миң доллар кеми бар э кеми бар

саайүйгө да кирген суу сарайга дагы үйгө дагы сууну киргизиптир көрдүңүздөрбү эшиктин алдында да бар есіктің астында да бар ба да бар жыйынтыктайын эми бар жоғын айттық көрсеттік суусун светин инфраструктурасын айттык айттық айттык документтер такпы документ так бар так бардығы бар анда жакшы ишиңизге ийгилик бала чақаның урматында сыйында болуңуз мен қайттым урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү сиздер бишкектеги манас аэропортуна жакын жердеги бишкек сезге жакын жердеги мраморная айылынан сатыла турган кезектеги үйдү көрө алдыңыздар эгерде жакса экрандагы телефон номурларга чалып байланышып сүйлөшүп алсаңыздар болот жашасаңыздар болот бишкекте күн чайыттай ачык бирок суық туугандар үшүбөңүздөр үй сиздерге насип кылсын алсаңыздар Ағыл сарайы бар екен, чарбаны катырасыздар малды багасыздар жақшы жашайсыздар көрүшкөнчө